Меримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен баштаймын. Жараткандан ар бириңиздердин үйүңүздөргө анын ырайымын, берекесин тилөө менен биргеликте исламдагы ароо айымдар берүүсү сиздер менен кайра эфирде. Бүгүн илим алуудагы адепти сактабастыктын зыяны тууралуу сөз болмокчу. Жана эфирдин куттуу коногу Ишаналы Арапаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин теология факультетинин мугалими устаза Бюхамида Абдыкадыр кызы. Устаза, кош келипсиз. Кош болдук. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Чакырганыңыздарга чоң рахмат. Аллах таала ыраазы болсун. Сизге да ыраазычылык билдиребиз убактыңызды бөлүп келип бергениңизге. Деги эле мурдакы эфирде, мурдакы сабактарда биз илим алуунун жалпы адеби жөнүндө сөз кылганбыз. Эми ушул илим алуудагы адепти сактообонун зыяндары жөнүндө сөз кылсак деп турабыз. Анткени ар бир нерсенин бирден оң жана терс жактары бар эмеспи? Устаз, айтсаңыз, илим алууда адепти сактообонун зыяны илим алуучуга канчалык деңгээлде таасирин тийгизет? Өтө орчундуу суроо десек болот. Албетте эң алгач эле ушул биз буга чейинки эфирде сөз кылгандай, албетте адеп бул илимден жогору турат деп айтканбыз. Эми эгерде ошонун тескериси болуп кала турган болсо, эң биринчи эле биз илим алуудагы ниет жөнүндө сөз кылганда ниетти туура коюу деп айтып кеткенбиз. Демек, эгерде адамдын ниети бузула турган болсо, анда бул ошол адам илим алуучуга сөзсүз түрдө зыян берет деп айта кетсек болот. Анын эң алгачкысы, биринчиден, илимди туура ала албай, ошол максаты кайсыл тарапка бузулган болсо, ошол тарапка ооп кетет. Мисалы үчүн, эгерде эл көрсүн, эл сүйлөсүн деген ниетте, же болбосо кайсыл бир материалдык нерсени максат кылган болсо, ошол тараптан ийгиликке жетиши мүмкүн, албетте. Бирок Кудайдын алдында ошол кылган жакшылыктары, жакшы иштери, сооптору жок болуп, ал кыяматка, мындайчасын айтканда, куру кол барышы мүмкүн. Муну бизде жакшы сөз айтып коет. Сен эгерде бир пайдалуу иш кыла турган болсоң, аны бүтүн жана кап деп коет бизде, ошол бүтүн идишке чогул деп же. Эгерде анын түбү тешик боло турган болсо, сенин кылган соопторуңдун баардыгы жокко чыгат. Бул албетте биринчиден текеберчилик дагы кирип кетет мунун ичине. Ушул эл көрсүн, кожо көрсүн деген кирет. Анан максаты башка бир нерседе болсо, мисалы, бул жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн сөздөрүндө айтып кеткен. Эгерде бир адам илим алууда кимдир бирөө менен айтышуу, мындайчасын айтканда, сеники туура, меники ката деген сыяктуу, же меники туура, сеники чын деген сыяктуу талашууга алып бара турган максатта үйрөнө турган болсо, же болбосо өзүнү башка бирөөлөрдөн өйдө көрүү максатында үйрөнө турган болсо, анда бул аны тозокко жетелейт деген маанидеги сөздөр бар. Пайгамбарыбыз айтып кеткен бизге эскертүү катары. Андан сырткары, устазды сыйлабастык. Ошол илим алып жаткандагы устазды сыйлабастык, бул дагы адамды мындай бузулууга алып барат, же ийгиликсиздикке алып барат десек болот. Ошол эле учурда илим менен кошо өзүнүн келечегин дагы талкалайт десек болот. Анткени биз эми диний тараптан илим алып жатканыбыздан кийин, албетте биздин алган илимдерибиз бизге эки дүйнөдө тең пайдасын берет, иншаллах. Ошондой үмүттөбүз. Демек, эгерде бир адамдын койгон максаттары жоголо турган болсо, андан дагы сырткары ушул Аллах тааланын ыраазылыгы деген нерсени жогото турган болсо, анда анын үйрөнгөн нерселери тескерисинен өзүнө зыянга иштеп бериши мүмкүн. Бул тууралуу дагы бир маанилүү окуялардан, баарыбызга белгилүү окуялардан, шайтан алейхи лаана дагы убагында периштелерден жогору илимдүү болгон дейт да. Бирок анын текебердиги аны түбөлүк адамзатка, же болбосо түбөлүк бейиштен куулушуна себеп болду дейт. Бул тууралуу окуяны баарыңыздар билебиз. Негизинен жалпы мындай белгилүү окуялардан ошол адам баласын жаратып, аны урматтуу кылгандыгы себептен урматтоого чакырылганда, ал инсандан өзүн жогору көрүп, ага мындай урмат сыйын көргөзбөгөндүгү себептен Аллах тааланын рахматынан куулган. Демек, бул дагы бизге өтө чоң сабак болуш керек. Биздин алдыда ошол кандайдыр бир деңгээлде биз дагы куру
кол кыяматка барып калуудан Аллах таалам баарыбызды сактаган болсун. Мен айтканыңыз келсин. Устаза жакшы бөлүктөргө бөлүп түшүндүрүп айта кеттиңиз. Ушул бөлүктөрдүн экинчиси эл көрсүн же болбосо диний термин менен айта турган болсок, риядан кантип сактанса болот? Эң алгач албетте дуа аркылуу. Анткени момундун, мусулмандын куралы бул албетте дуа. Ниетти туура коюп, анан кийин биз ар дайым дуада болушубуз керек. Кудай таалам ушул илим сапарына чыктым. Ушул илим сапарда мени өзүң ниетимден адаштыра көрбө, сага ылайыктуу, сага жетиштүү туура жашап өтүүнү насип кыл. Ушул алган илимим эки дүйнөдө тең пайдалуу болсун. Ушул илимимди туура пайдалуу кабыл алып, андан кийин ошону өзүм амал кылып, андан соң башка бирөөлөргө үйрөтүүнү насип кыл деп ар дайым дуада болушубуз керек. Андан сырткары биздин өзүбүздүн албетте устаттарыбыздан кеп кеңешти ар дайым алып турушубуз керек. Анткени алар өтө бизди мындай ушул туура жолдон чыгып кетпөөгө, ушул рия же болбосо башка дагы туура эмес нерселерге кетип калбоодон сактап өздөрүнүн кеп кеңештерин айтып турат. Анан албетте адам өзүнүн напсисинин үстүнөн иштөө керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн сахабаларынан силер эмнеден кыйналдыңар деп сураганда, биз ачкачылыктан, жокчулуктан, эч нерседен мындай согуштан дагы кыйналган жокпуз. Биз ошол өзүбүздүн напсибизди башкаруудан кыйналдык деп, же болбосо ушул ниетибизди түздөөдөн кыйналдык деп. Анткени эртең менен турганда эле жакшы ниет менен илим алууга жөнөйбүз, анан кайра кайтканда мындай башка бир нерсени максат кылган сыяктуу өзүбүздүн ушул ниеттен кыйналдык деп айткан. Демек бул дагы бизге далил. Сахабалар бул пайгамбарыбыздын жылдыздары, ошолор ниеттен кыйналгандан кийин демек биз күн сайын ниетибизди оңдоп турууга, ушул риядан сактоого бир себепчилерден болот деп айтып кетсек болот. Сонун сөз болду. Артты карап, бир кылчайып тарыхты карап өттүк. Сахабалардын жашоосу, пайгамбарыбыздын осуяттарынан ушул тарыхта алымдардын бири-бирине болгон мамилеси, адепке болгон, илимге болгон кандай болду экен? Эң сонун суроолордун бири болду. Албетте биз бул жерде токтоло кетсек, биздин мазхаб башчыбызга токтоло кетели. Имам Азам Абу Ханифа ушунчалык деңгээлде устатынын алдында өзүнүн адептүүлүгүн сактаган, устатын көз өткөнгө чейин ушул илим тармагында мен өзүм адисмин деп айтпай турганчалык деңгээлде. Ал ошол өзүнүн устаты Хаммад бин Абу Сулаймандан 18 жыл, 20 жылга жакын илим алган. Ошол устазынын алдында эч качан ошол оозунуп сүйлөгөн эмес, жана устазынын көз өткөнгө чейин башка бирөөлөр суроо менен келсе, ага жооп берген эмес. Бул жерден эки нерсени билсек болот. Эң алгач ошол Абу Ханифанын устазын сыйлагандыгы, андан сырткары ушул сабырдуулугу. Негизи 18 жыл деген бул азыр бизге айтканга жеңил болгону менен жашап келгенде канчалаган бир эмгекти, мээнетти талап кылган жыл. Андан сырткары имам Шафи рахматулла алейхи бул дагы 4 мазхабтын негиздөөчүлөрүнүн бири, айтат ошол устазы имам Малик. Имам Малик дагы бизде ошол 4 мазхабтын бирөөсү десек болот. Ошол өзүнүн устазынын алдына барганда дейт, устазымдын ушунчалык жана адепти сактагандыктан жана китептин барактарын ачканда ошону ачканга дагы уялчумун дейт да. Жанагы үн чыгат го китепти ачканда, ошол барактаганда ошол үндүн чыгуусунан дагы тартынып, мен бир канаты мындай ооруп калган куш сыяктуу болуп олтурчумун дейт да. Албетте бул дагы бизге өтө чоң үлгү болуп берет. Дагы ошол биздин мазхабты негиздөөчүлөрдүн бири Ахмад бин Хамбал рахматулла алейхи дагы өзүнүн ушул адепке болгон урматын мындай өтө жогорку деңгээлде сыйлаган. Демек биздин мазхаб башчыларыбыз жөндөн жөн эле бир мектептин же болбосо бир жолдун негиздөөчүсү болуп калган эмес. Албетте буга дагы себеп алардын эң жогорку деңгээлде ошол пайгамбарыбыздын артынан ээрчигендиги, ошол илимине амал кылгандыгы, анан сөзсүз түрдө устаздарынын сыйлагандыгы, илимди сыйлагандыгы себебинен ушундай тарыхта орду толгуз бир илимди бизге таштап кетти десек болот да.
сонун жооп болду. Бүгүнкү күндөгү эч кимге жашыруун эмес. Соц тармактарда дейбизби, интернет аркылуу илим алуу өтө жогорку бир деңгээлде өнүгүп жатат. Албетте ар бир нерсенин оң жана терс таасирлери бар. Деги эле ушул онлайн сабактар дейбизби, же болбосо интернет аркылуу алынган илим дейбизби, бунун оң жана терс жактары кандай болду экен? Эң алгач эле бул жерде караганда биз соц тармактарды экиге бөлүп карайлы. Анткени соц тармактарда онлайн атайын туруктуу белгилүү өзүбүздүн устаздарыбыздан онлайн аралыктан же болбосо илим алуу бул таптакыр башка маселе. Ошол эле учурда жөнөкөй бир карапайым адам интернеттен болгон сабактардын баарын угуп мен илимдүү болуп алдым деп түшүнгөн бул таптакыр башка маселе. Эгерде бир инсан сабак алып жаткан учурда бул такай ошол устаздан биз айткандай ошол онлайн бири бирин көрүү аркылуу сабак алып, мисалы бүгүн бизде ошол Telegram аркылуу же болбосо Zoom деген атайын платформалар аркылуу устаздар өздөрү жандуу эфир. Бул аты онлайн аталган менен негизи ал жерде ар дайым мындай түз байланыш, бири бири менен сүйлөшүү. Ал эми сакталган сабактар бар. Мисалы устаздарыбыздын атайын эфирлерге чыгып сактап койгон сабактарын көрүп эле бир адам илимдүү болдум десе, бул таптакыр туура эмес маселе болуп эсептелет. Эгерде илим талап кылуучу ошол устаздан жандуу сабак алып, мындай алдына барып астына отуруп сабак алып, андан кийин ошол сакталган сабактарын көрүп илимин бекемделсе, албетте бул өтө сонун көрүнүш. Анткени биз бардык нерсени бир укканда эле сактап эсибизде түйүп, ошол нерседен дайым эле пайдаланганга мүмкүнчүлүк болбойт жана инсандын албетте сактоосу бир аз көпчүлүк инсандардыгы бир аз орточо болгондугу себептен. Ал эми жөнөкөй бир карапайым адам ушул ютубтагы көргөн сабактарын баарын көрүп, болду мен илимдүүмүн, башка бирөөгө дагы илим үйрөтсөм болот десе, анда бул адашат. Анткени илим бул негизи интернеттен алынбай турган нерсе. Бирок бекемдөөгө албетте сонун мүмкүнчүлүк. Онлайн сабактар бул өтө сонун мүмкүнчүлүк. Анткени биз ар дайым эле устаздардын алдына мисалы саат кеч болуп калганда, мисалы үчүн шам убакыттарында дайым барып алганга, бизде илим алганга мүмкүнчүлүгүбүз болбойт. Ошол себептен бул онлайндын дагы туура жактарын пайдаланып кетсек, менимче бул туура эле көрүнүш болот деп ойлойм. Бирок жанагы жогоруда да баса белгилеп айтып кеткен нерсеге кайра токтоло кетейин. Интернеттен илим алынбайт. Интернеттен алынган илимди бекемдешибиз мүмкүн, бирок интернеттен илим алынбайт. Ошол эле учурда илим алып онлайн илим алып жатканда деле ал алынган илимдерди албетте такташ керек. Анын булактарына кайтыш керек. Ал жерде айтылып аткан нерселер китепте барбы же жокпу? Эгер бар болсо, анда бул демек биздин Ханафи мазхабка, Матруди акыйдабызга туура келеби же туура келбейби? Ушул нерселерге дагы сөзсүз түрдө басым жасалыш керек. Андан сырткары ушул жерде кошумча биз дагы аз болсо дагы ошол өзүбүздүн элимибизди тараткан учурда же эл алдында чыгып сүйлөгөндө, эгер биз сүйлөй турган болсок, кайсыл жерден алынган булактарды кошо айтып кетсек, бул өтө жана нур үстүнө нур болот деп айтып кетким келет. Анткени бүгүнкү күндө элдер өзүнүн оюнан дагы чыгарып, мисалы үчүн жана динди бузам дегендер же динге тескери бир мамиле кылгандар Куранда бар экен. Пайгамбар мынтиптир деп жана айтылбаган нерселерди айткан учурлар көп болгондуктан, эгерде биз өзүбүз дагы сүйлөгөн учурда мүмкүн болушунча ушул булактарга кайтып сүйлөй турган болсок, бул илимибиздин дагы мындай көркүнө чыгарат десек болот да. Ушул нерселерге токтолуп кетсек аябай жакшы болот. Анан эгерде бир аалымдын же бирөөнүн сүйлөгөн сөзүн ала турган болсок, ага ошо шилтеме деп коет. Ошол шилтемени кошо берип кетсе, алган адам дагы бул так маалымат экендигине көргөндө дагы көбүрөөк ынанууга себепчи болот дейбиз да. Сонун болду. Деги эле бүгүн биз баягы адепсиздик жөнүндө сөз болуп атпайбызбы? Экономикалык өнүгүү өлкөнүн же болбосо башка бир жактан өнүгүүсү албетте бул көз кубандыра турган нерсе. Бирок адептин өнүгүүсү бул жүрөк кубандыра турган нерсе эмеспи? Мен ойлоймун, ошо адеп темасы бул илим алуучуларга деле эмес, жалпы мен ошо өлкөнүн жаранымын деген адамдын ар бирине тиешелүү болуш керек. Сизден сурайын дегеним, деги эле адепсиздик жалпы адамзаттын жашоосуна кандай таасир берет?
адепсиздик бул адамды жок кылат десек болот да. Эгерде сенин канчалык деңгээлде илимиң, билимиң болбосун, сен канчалык деңгээлде жогорку жерлерде иштебе, эгерде адебиң жок болсо, пайгамбарыбыз дагы айткан, эгер уялбасаң каалаганыңды кыл, адебиң болбосо, ошол өзүң эмнени кылсаң ошону кыл деп мындай өтө бир катуу айтылган сөз, эгер түшүнгөн адамга. Демек биз канчалык деңгээлде акылдуу болуп, өтө жогорку бир профессор деген наамга жетсек деле, кулк мүнөзүбүз начар болуп турган болсо, анда биздин утулганыбыз, жеңилгенибиз ошол десек болот да. Ошол себептен ар бир адам өзүнүн адеп ахлагын оңдоого биздин пайгамбарыбыз үлгү да. Андан сырткары бул бир гана мусулмандарга гана тиешелүү эмес, жалпы адамзатка, инсандын инсан болуп калыптануусунда бул албетте адеп биринчи орунда турат. Бекеринен ата бабаларыбыз ошол илгертеден эле ислам динин карманып келишкенине дагы бир далил катары адам көркү адеп деп бир эле сүйлөм менен бизге адептин канчалык деңгээлде маанилүү экендигин көргөзгөн. Ошол эле учурда адам сырткы келбети менен каршыланат, тосуп алынат, акылы, адеп ахлагы менен узатылат деп дагы бекеринен айтылбаса керек. Анткени биз келгенде эң алгач баарыбыз эле сырткы көрүнүшүнө карайбыз. Бирок 1 мүнөт, 2 мүнөт сүйлөшүп олтургандан кийин эле ал адамдын даражасы канчалык экендигин билебиз. Кээ бир учурда өтө жөнөкөй жупуну биз ойлобогон деңгээлдеги инсандар менен сүйлөшсөң, ушунчалык адеп ахлагы жогору экендигин көрүп, ал мындай сенин көзүңө ушундай сулуу көрүнөт да, өтө бир кооз, кол жетпеген деңгээлде. Бирок эң дагы баса белгиленүүчү сонун өтө кооз нерселердин бири адеп кооз кулк мүнөзгө кедей дагы, бай дагы, чоң дагы, кичүү дагы бирдей деңгээлге жетүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Ошол себептен бул мүмкүнчүлүккө жетүүгө баарыбыз өмүр өткөнчө аракет кылсак, биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын татыктуу үммөтү, жараткан Аллах Тааланын татыктуу кулу болуп өтөбүз деген ишеничтемин. Устаза сонун маек болду. Деги эле кыска жана нуска сабак кылып бергениңизге ыраазычылык айтабыз. Сизге эркин микрофон. Ушундай сонун эфирлерди алып чыгып жатасыздар. Мындан сырткары дагы эфирлериңиздерди көрүп турам. Ошого сиздерге мындан ары дагы ишиңиздерге ийгилик. Кыргызстанды, дүйнөдөгү мусулмандарды агартуу жолунда өтө чоң бир ийгиликтерге, бийиктиктерге жетишиңиздерге тилектешмин. Ушул жерде иштеп жаткан жамааттын кандай жакшы дуа тилек, ниет, максаттары болсо, ошол максаттарын Кудай Таалам эки эселеп кабыл кылган болсун. Аллах Таалам баарыбызга эки дүйнөнүн жакшылыгын берсин. Ушул биздин Кыргызстаныбыз дагы эң алдыңкы өнүккөн, ар тараптуу илим, билим тармагынан, экономика өнүгүү тармагынан дагы эң жогорку деңгээлге жеткен өлкөлөрдүн катарынан болуп, башка өлкөлөргө үлгү болуучулардан кылсын деп ниет кылалы. Эфирге чакырганыңыздарга чоң дагы бир жолу рахмат айтып кетким келет. Ыраазычылык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сонун. Урматтуу эже сиңдилер, бүгүн биз исламдагы аруу айымдар берүүсүнүн негизинде илимге болгон адепсиздик же болбосо илим алуудагы адепсиздиктин зыяны тууралуу сөз болду. Ал эми студиябыздын коногу Ишаналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин теология факультетинин устазасы Хамида Абдыкадыр кызы болду. Ойлоймун баарыңыздарга пайдалуу эфир болду деп. Буюрса кийинки эфирден кайра жолукканга чейин ар бириңиздердин үйүңүздөргө жараткандын берекесин ырайымын тилейбиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.